Көрөсүз, мындан бияка да көп көп тез тез макалдарды көп жаттап, ошол биз канчалык макалдарды, канчалык ырларды кыргыз тилинде көп көп жаттасак, тилибиз үйрөнөт. Анан кийин шаш шашка баягындай шарт кете беребиз да. Азаматтар, жакшы, жакшы макалдарды, маанилүү макалдарды жаттап айтып бердиңер магачы. Эми карагыла, мына Токтогул Сатылгановдун качан туулгандыгын билебиз, качан туулду эле? 1864. 864-жылы. Кетмен районунда туулган, жакшы. Канчанчы жылы дүйнөдөн кайткан? 1933-жылы. Жакшы. Эми карагыла, Токтогул Сатылганов жанакындай жазган ырларды эле жаза беребиз да. Карагыла, Жаныш Байыш дастанчы дагы болгон экен. Саринчи Бөкөй, Курманбек, Кедек кан, Олжобай менен Кишимжан деген поэмаларды айтып, элге таркаткан экен. Анан могу Саринчи Бөкөй деген Кедей канды ал өзү иштеп, жазып чыгарган, көрдүңөрбү? Ушундай бир өзгөчөлүккө ээ болгон да. Жалаң эле төкмө акындык менен жооп бербестен, мынакей, карагыла, өзү менен кошо Коргол, Алымкул ата, Эшмамбет, мына Барпыны өттүк өткөндө биз сиздер менен, Барпы, Жеми жок, мына Курманжан датка менен дагы бул жолугушкан жерлери бар да, замандаштары. Ушунчалык неме болгон, жанагындай патриот болгон жана дагы баягы саясатчы дагы катары кеткен да булчу. Ошондой эле мына мен өткөндө айттым, эмне себептен кетти эле Сибирге айдалып? Отургула, тез тез. Кыйын бир субстанция. Жакшы. Ана ошол Энекем деген ырын эмне кылгыла, азыр окуп тур. Ошондой ол. Азыр окуй бер. Энекем деген ырын окуп бергин. Күн тийбес таңда жатамын, күч кетип, эс болуп алсырап, алдымдан муңдуу сыз өтөт, айласыз жатам жалбырап. Коркуңан менде дарман жок, кол буктай кишен шалтырап, ким жатсам деле сабашат, тил билбей салда балдырап, арачалар адам жок, аябай эстен тандырат, айланган тоонун бүркүтү, ак жерден торго чалындым. Айланган тоонун бүркүтү, ак жерден торго чалындым деп, айланган тоонун бүркүтү деп. Жакшы. Баягы энекеси боздоп, баягы сүргүнгө кетип аткандан кийин жатта деген койгон Энекем деген. Боздодуң, эне, боздодуң, кайгымды кайра козгодуң деген ыр бар го. Тилүүмдө жоктодуң, эсен болсом келермин, өзүмүн айланып келем өз элиме, баягы Азамат менен Азаматтан мен өз кегимди алармын деген жерлери бар эле. Ушуларды жаттаганыбызга окуп коюшу, оку, уялбагыла, кыздар. Жатташ, булар жатташканын деле окуй алышпайт, мындай тартынышат. Ошон үчүн мен окуганга уруксат берип койдум. Боздодуң, апа, боздодуң, кайгымды кайра коздодуң, кайрат кылсам болбосун, жүрөгүмдө жоктодуң. Ыйладың, апа, ыйладың, ыйлабай жашың курбасын, убайым тартып ыйлап, улууңду муңдуу кылбагын. Жакшы. Ошол Токтогул Сатылганов туулуп өскөн жери мына азыркы күндө Токтогул шаары болуп калган, көрдүңөрбү? Мына ошол кайгымды кайра козгодуң деп атат. Ошентип Токтогул акын келгенде, билесиңер, Сибирде кайрылып келермин мен деген, айланган тоонун бүркүтү, айланып кайра келермин деп атат. Ошол Азаматтан мен кегимди алам. Керимбай менен Азамат, Керимбай жок жерден мени жалага тарттырып жиберди, анжиян көтөрүлүшүнө катышты ушул деп, баягы.